НТС каналының эфирін жаңылықтар маалымат программасы улантады. Саламатсыздарбы. Саламатсыздарбы. Студияда қызматта Айнура Қалатайқызы жана Мирзат Муханов болобуз. Алғач күндү маанилүү жаңылықтар тууралуу кыскача. Өлкөдөгү бардык жетекчилердин жарандыгын текшертүү керек. Парламентте кош жарандуулук маселеси ойго салды. Бул жаатта мыйзам долбоорлору жазыла баштады. Алгачкы жамгырдын кесепеттери күн жылыгандыктан суу ташкындап айылдарды каптады. Сапатты жакшыртуубу же акча табуунун жолубу? 1-апрелден тарта Кыргызстанда кафе ресторандардын абалы кызыл, сары, жашыл түстөгү чаптамалар менен бааланат. Театрдагы кризисти жоюу аракети. Маданият министрлиги көрүүчүлөрдү кызыктырган өзгөчө чыгармаларды жараткандарга 1 миллион сом убада кылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги күн жылый баштандыгына байланыштуу кооптуу аймактарды суу каптоо коркунучу бар экендигин эскертет. Чукул кырдаал жаралбашы үчүн жергиликтүү элди өз убагында арыктарды тазалап турууга чакырат. Кечээ күнкү жамгыр айрым аймактын тургундарын түйшүккө салды. Чүй областынын Таштөбө айылында бир канча турак жайды суу каптады. Тоодон агып түшкөн суу арыкка батпай, короо жайларга чейин кирип кеткен. Жерине адистер чакырылып, суу сордурулуп, нугу бурулган. Учурда жергиликтүү жашоочулар турактарын баткактан тазалап жатышат. Кийинирээк кийинки материалда. Сел каптоду, сел. Кечээ күнү жааган жамгырдан улам чүйдүн Аламдын районундагы Таштөбө айыл аймагында тоо этегинде жайгашкан 10 жакын үйдү суу каптады. Жергиликтүү тургундардын айтымында тоодон аккан кар аралаш суу арыкка батпай бир замат эле турактарды каптай баштаган. Мынтип өзүбүздүн күчүбүз менен тостук кум салып мүшөктөргө. МЧС эчтеке жок. Эртең менен саат 8 эле чалганбыз, жок. Саат 12 болду. Бүт үйлөрүн баарын каптап кетти. Мына турган үйлөрүн баары полный, ичин баары суу. Тиги октодон суу түшүп, ошол келип, могул 1-2 үйдү катып алды. Жагынан болсо тиги жанагы октодон түшүп 2 үйдү аяктан алды да. Анан бул эң эле катуу болгон ушул 2-4 үй болду биздин көчөдөнчү. Таңкы саат 8:00 баштаган кырсыктын кесепетин жоюуга тиешелүү адистер чакырылып, алар 3 саатта келишти дейт тургундар. Бул убакытта Айбек Шамуратовдун үйү ташкындаган суунун алдында калып эң көп зыян тарткан. Куткаруучулар азык түлүк сакталган жертөлөгө толгон сууну сордуруп кетишкен. Суунун көлөмү аяка чейин келди да. Биз баарыбыз тең мына карабайсызбы, көп эменин баары сынды, биз суу үйдүн баарын каптап кетебү деп коркулуп да аябайчы. Анан карабайсыз мынакей результаты. Бул бүт суудан кийинки, селден кийинки калган результат ушундай болду. Бияктан анча мынча продуктылар коробузчу, аны сууну качать этип чыккандан кийин чыгарып алдык, картошка тиги булардычы. Суу Шамуратовдун сарайына да киргендиктен мал жанын туугандарынын үйүнө жеткирип келгенин айтат. Азыр 3 баласы менен короо жайын жер төлөсүн тазалап бүтө албай убара. Могу менин үйүм полностью кулап калабы деп коркконунан биз баарыбыз тең тиги могу шифрлар маанын чечип эшиктин алдында мыяктын маанын сындырып кетти шифр менен суу учтап такырчы. Анан бияктын маанын алдык кой ручной деп трактор менен бактыгы жыгып ушинтип тамырларды алып анан эмени полностью кастык ушул айла жоктун кылды анткени коркунучтуу болду чын эле аябай чоң суу келди мүмкүн дагы келеби деп ойлоп атабыз мындан ары ошон үчүн касып койдук тургундар тоодон келген суу куюлган арык туура эмес салынганын айтууда алар айыл өкмөтүн бул маселени чечип кененирээк арык салып берүүнү талап кылып жатышат жылына эле бияк бүт уже фундаментти тосуп уже эме кылып атабыз да постоянно засада атабыз да как будто согушка барат кумдун баарын жыйып алабыз кумдун баарын коебуз да могу жерде турабыз мен канча жыл эмчес жаштым илгери а келет дагы төрт кече келет дагы тияка өлөт тияка өлөт тияка өлөт денекен акча сабайт стир кетип атат ошол суу киргенде могуну ушул огороддун баарын суу толуп стенага чейин болуп анан туалеттин баары толуп туалеттин баары кулап калды ошо ушул жерди топтолтура болуп калды суу анда санда болот бирок ошого жараша мындай МЧСтен жардам болсо тиякта дамба кылып тосуп койсо жакшы болот эле я 84 года вот смотрите там че уголь завалило все уголь весь завалило это тоже это все лилось все лилось и сюда вон смотрите сколько лилось это все убрали вчера нанимали людей это убрали
Айыл өкмөт башчысынын айтымында мындай суу каптоо буга чейин февраль айында болгон эмес. Кырдаал жаралганда трактор бөлүп берип суу жерип кеткен жерлерди тосууга аракет кылышкан. Ал ошо коктудан сел келген көчө, көчөнүн аягына чейин чыкпайт да, ал жер тосукта суу келип туруп эле ошо айылга такалып калат да. Анан ал казылган болчу, мурун казылып, бирок ал казылганда эле толуп кетип, ал суу ашат да. Анан суу ошондуктан ашып ар качка тарап кетти да. Мурун ошол жерден баягы арык чыкчы, анан кийин ал жакка үй салынып калып тосулуп калганда эми ал маселени чечиш керек, или ошол бөлөк көчөгө салыппы, аны деген каналга чейин чыгарыш керек. Ал маселени биз МЧСке өзүбүздүн проектибиз менен маселени коюп атабыз, чтоб чечкендей кылалы деп. Кечээ да кооптуу жерлерди көрсөттүк МЧСке, эми ошол быйыл эле ошол маселелерди чечип аракет кылып эле чыгарып коелу деп атабыз, анткени бул кооптуу иш болуп атат. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги кар эрип, дарыя жана каналдардагы суунун деңгээли көтөрүлгөнүнө байланыштуу Кыргызстан боюнча кооптуу аймактарда суу каптоолор болуп жатканын эскертет. Чукул кырдаал жаралбашы үчүн элди өз убагында арыктарды тазалап турууга чакырат. Рахат Жаныбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС. Өлкөдөгү бардык жетекчилердин жарандыгы текшерилиши керек. Мындай сунуш бүгүн парламентте көтөрүлдү. Депутаттар Казакстанда контрабандага айыпталып кармалган Дамирбек Асылбек уулу боюнча маселени жогорку кеңеште карап, тышкы иштер министринин УКМКнын жана борбордук шайлоо комиссиясынын жетекчилерин чакырууну сунуштады. Эл өкүлдөрүнүн айтымында депутат кош жарандуулукка ээ деген маалымат чыккан соң коомчулукта көп суроолор жаралууда. Төрага Дастан Жумабеков бул боюнча маалымат топтолуп жаткандыгын жакынкы күндөрү жалпы отурумда караларын айтты. Мындан тышкары учурда парламентте эки өлкөнүн жарандыгын алып жүргөн жогорку саясий кызматтагылардын кылмыш жоопкерчилигине тартуу боюнча мыйзам долбоору даярдалууда. Бирок мындай документ 7 жыл мурда да сунушталып четке кагылган эле. Жогорку кеңештин депутаты Дамирбек Асылбек уулунан Казакстандын паспорту чыккандан кийин башка өлкөнүн жараны Кыргызстанда кантип эки ирет депутат болду деген суроо жаралды. Бул окуядан кийин мамлекеттик кызматкерлердин арасында кош жарандуулугун жашыргандар дагы барбы деген күмөнөлөр пайда болууда. Андыктан тийиштүү мекемелердин жетекчилерин парламентке чакырып, маалымат алуу керек дейт депутаттар. Ушул резонансный болуп жанагы гражданство жана башкалар чыгып аткандыгы боюнча тышкы иштер министрлигин чакырып, борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымын чакырып, ГКМБны кошо чакырып туруп, маалымат алып койбойокпу? Эмне болуп атат? Гражданствосу жана башкасы боюнча ага жала жаап атабы? Жана башкалары кантип ошол гражданстволору каралбайт? Башка саясий жана жогорку кызматтагылар боюнча эмне кылабыз алардын гражданствосун? Текшертейик баарынан да. Элдер ызычуу болуп атпайбы? Буга чейин жогорку кеңештин 5-6 чакырылышынын депутаты болууга жетишкен Жыргалбек Саматов да Россиянын жараны экени аныкталган соң мандатынан ажыратылган. Бирок парламентарийдин кош жарандуулук менен депутат болуп алган айлык маянасы, сыйлык акылары, эмгек өргүүсү үчүн төлөнгөн акчалар кайра мамлекетке кайтарылган эмес. Жакында эле Атамекен партиясынын тизмеси боюнча кийинки депутат боло турган Клара Кабилова да башкы өлкөнүн жараны деген маалыматтар тараган. Борбордук шайлоо комиссиясынын мурдагы төрайымы 2015-жылы март айында ысымын Гүлнара Клара Самат деп өзгөрткөн. Ал эми анын Россиянын жарандыгын алгандыгы тууралуу маалымат расмий тактала элек. Боршайком Россиянын федералдык миграция кызматына кайрылып, учурда жооп күтүп жатыптыр. Кабилова Клара Саматовна Кыргызстандын коомдук уюму атайын ошо катты жөнөтүптүр Боршайкомго. Боршайком ошол катта жазылган ушундай сураныштарды текшерип бергиле деген суранычты, Орусиянын жарандыгы бар деп жазылып атат. Биз да ошо тышкы иштер министрлиги тарабына жөнөттүк. Ошол эле Орусияга тиешелүү компетентүү органдарга атайын запрос жөнөтүп, азыркы учурда биз деле ошо күтүүдө режимибизде. Жогорку кеңештин депутаттары жогорку саясий кызматтагылардын кош жарандуулукка ээ экени аныкталса, мандатынан ажыратып же жумуштан алып коюу жетишсиз деп эсептешет. Эки өлкөнүн жарандыгын алган атка минер депутаттарды кылмыш жоопкерчилигинен тартуу боюнча мыйзам долбоору даярдалууда. Учурда парламентарийлер бир нече варианттардын үстүнөн иштеп жатыптыр. 7 жыл мурда ушундай эле мыйзам долбоору депутат Дастан Бекешев тарабынан демилгеленип, ал кош жарандуулугу бар аткаминерлер же саясатчыларды 1 000 000 сом айып пулга жыгууну сунуштаган. Эгерде кызматка өз кызыкчылыгы үчүн келгени аныкталса, анда үй мүлкүн конфискациялоо
менен бирге эркинен ажыратуу да каралган. Эркинен ажыратууга эми бул жерде өзү ар бир закондо, мисалы ушундай болсо ушунча жыл каралат деген закон бар да. Ошол боюнча эле кетишибиз керек. Биз эми ал законду парламент кабылдаса ошол боюнча иштешибиз керек. А менин өзүм оюм лично алсаңыз, бүгүнкү закон боюнча жогору, то есть мамлекеттик кызматта башка мамлекеттин жаранын иштегенге болбойт. Штраф салганына мен каршы эмесмин. Эми биз ошону жакшылап текшерип, ошону алып барбаганга аракет кылышыбыз керек. Анан эми камап салган деген менин оюмча туура эмес болот деп ойлойм. Ал билип билбей, баягы молдолор айтканда билип билбей ката кетирген болуп атат да. Бул түшүнүп туруп мүмкүн эмес дегенде бул мамлекетти алдоо үчүн кызматтан бошотулат. Ал эми чара колдонуш же соттош керек же штраф салыш керек, мен аны айта албайм. Кызык да тем болуп атат да. Жок, айта албайм мен. Андай кереги жок штраф салганга. Эки жолу кызматтан бошотуп анан штраф салган, бул эки жолу жаза колдонгондой болот да. Ал туура эмес да. Бир жолу адам жооп бериш керек да. Негизи чоң кызматка келаткан адам өзү ойлонуш керек. Саясий кызмат орун, мамлекет кызмат орун ээлеп аткан адамдар өзү ойлонуш керек дагы. Бул негизи мындай эркинен ажыратууга чейин барыш керек деп ойлойм да. Себеби дегенде ал адам осознанный барып атат да. Мен ушул депутаттыкка баратам дегенден кийин тазаланыш керек. Же болбосо ал адам ушу мамлекеттик кызмат ордуна чоң кызматка бараткандан кийин тазаланыш керек да. Бирок 2011-жылы депутаттарды жана атка минерлерди кош жарандылуу үчүн кылмыш жообуна тартуу демилгеси колдоо таппай калган. Эми Дамирбек Асылбек уулунун окуясынан кийин бул маселеге парламент кандай мамиле кылары көпчүлүктү кызыктырууда. Нурзада Сыдыкбекова, Айрлан Кемилбеков, НТС. Вице-премьер-министр Санжар Мухамбетов бүгүн парламентте президент Сооронбай Жээнбековдун катышуусунда ант берди. Ал кызматка 10 январда эле киришкен. Финансылык рынокту көзөмөлдөө мекемесин жетектеп келген Санжар Мухамбетов улуттук банктын төрагалыгына кайра дайындалган Толкунбек Абдыгуловдун ордун ээлеген. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, бүгүн убакты бөлүп ушу вице-премьер-министрдин антын кабыл алып бергениңиздер үчүн чоң рахматыбызды билдирем. Сиздерге дагы ийгиликтерди каалайм. Санжар Тудукожоевичке бүгүн ушул элдин астында президенттин алдында, жогорку кеңештин алдында берген антты эстен чыгарбай, жүрөктүн түбүндө кармап, эл үчүн, мамлекет үчүн ак кызмат кылып берет деп мен ишенем. Анан жалпы бүгүнкү ант берген вице премьер министрге, жалпы өкмөткө ийгилик каалайм. Рахмат силерге чоң. Курак учукка каршы күрөш милдетин жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдарына өткөрүп берүү бул оорунун күчөшүнө алып келиши мүмкүн. Мындай кооптун уларын бүгүн депутаттар калкты туберкулездон сактоо жөнүндө мыйзам долбоору каралып жатканда билдиришти. Эл өкүлдөрүнүн айтымында ансыз да көпчүлүгү дотацияда отурган жергиликтүү бийлик аталган илдет күчөп кетсе тизгинде албай калышы ыктымал. Дарыгерлер болсо бул жугуштуу илдетке кабылгандар жылдан жылга азайып жатканын айтышат. Бирок убагында аймактарда иштеп келген депутаттар чындыгында туберкулез менен ооругандардын саны бир топ жогору дешет. Өлкөдө кургак учук менен күрөшүү кандай жүрүүдө? Кененирээк Акмарал Сабатардын материалы. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда кургак учук менен ооругандардын саны 7800 жетет. Бул илдет жугуштуу жана социалдык оору деп эсептелгендиктен тынбай көз салып туруу зарыл дешет дарыгерлер. Бул тармакка жылына 1,5 миллиард сом зарыл экен. Бирок өлкө бюджетинен 822 миллион гана бөлүнөт. Калганын эл аралык уюмдар камсыздап дары дармек берип турушат. Парламентте талкуудан өтүп жаткан документке ылайык эми туберкулезге кабылгандарды жергиликтүү бийлик каттоого алып көзөмөлдөп турушу керек. Учурдагы ченемде тиешелүү мамлекеттик мекемелер деп көрсөтүлгөн. Жоопкерчиликти ансыз да көпчүлүгү дотацияда отурган жергиликтүү бийликке өткөрүп берүү бир топ кооптуу. Муну менен бул ооруну күчөтүп алышыбыз мүмкүн дешет депутаттар. Жергиликтүү бийлик эгерде бул функцияларды аткарса, мурданкы редакциясында бул делегированный ыйгарым укук болуп эсептелип, ага өкмөт келишим негизинде каражат төлөчү. Азыр андай жобону алып салып атасыздар. Ал ошо ушундай нерселерге акча каражаттарды жергиликтүү бюджет, бюджеттик кодекстин негизинде каралоо. Мурунку закондо ошо бул социальный оору болгондуктан ар бир туберкулез менен ооруган острый формасы менен ооруган турак жай жана ошондой эле жол тиркелерин баарын төлөп берүү каралган. Бирок азыркы убакка чейин булар айыл өкмөттөрү дотацияда болгондуктан бул закон аткарылган эмес да. Ошон үчүн бул закон азыр бөлөкчө жазылып, муну алып салынып атат да. Бул эмнеге алып келет? Бул кийин ошол оорунуну эч ким көзөмөлгө албаганга алып келет. Анткени сиздер жергиликтүү бийликке тапшыраса, каражатын карабогосуздар да.
Ано шунда ортода калып калат оорулу. Мамлекеттик ыйгарым укуктарды жүзөгө ашыруу боюнча берилген каражаттардын чегинде жардам көрсөтүлөт деген бар болчу да, мамлекеттик деген сөзчү. Азыр сиздер ошонун баарын тең жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жергиликтүү бюджеттин эсебинен өз алдынча башкаруу чөйрөсүндөгү мыйзамдарга ылайык деп коюп атасыңар да, ушинтип атып бири бирибизге түртүп атып, кийин эми 90-87% дотацияда отурат. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, айыл өкмөттөрчү, эртең кайра вспышка болуп кетпейби ушул ургак учукчу? Оорудун акыркы вариантында тиги государственный менен местный бюджеттен болсун деп биз өзгөртүү киргиздик. Айыл өкмөт жасайт, өкмөт жасайт, бири бирине төңкөп орто жолдо көчөдө калып калбаш керек да ооруган кишилерчи. Мына ушуга бир мыйзам алдында актылардагы четкий бир эмен критерийди коюп койсоңор. Улуттук фтизиатрия борборунун жетекчисинин айтымында туберкулез оорусу жылдан жылга азайып баратат. Илдет 2001 жылы күчөп кетип 100 000 калкка 68 бейтап катталып эң жогорку көрсөткүчкө жеткен. Бүгүнкү күндө ал эки эседен да төмөндөгөн. Ошол эле убакта бул жугуштуу оору өзгөчө жабык жайларда көп катталгандыктан ал жактагы абал кандай деген суроо жаралды. Баягы жазасын өтүп аткан жабакта жаткан өспүрүмдөр, аялдар, жалпы эле ошол жер жазасын өтүп аткандардын арасында 132 дедиңиз, туурабы? 16 жылы 132, 17 165 оору табылган, жаңы түрү табылган. 17 жылы кайра көтөрүлдү анда. Киши де көтөрүлдү. Мурдагыларга караганда мен айтып атпайм, 11 жылы 292 табылган. Улуттук фтизиатрия борборунун имараты 60 жылдан бери оңдоп түзөөдөн өтө элек экен. Ал эми жер жерлердеги бөлүмдөрдө абал өтө кыйындашат депутаттар. Айрымдарында жамгыр жааганда шыптан суу тамчылап да турат экен. Сиздер айткан цифрадан эки эсе, үч эсе көп болот. Чындыгында келгендечи, бул цифрачы. Себеби биз муну практикада көргөнбүз, өткөндө да айттым мен. Ошо көчмө флюорография менен текшергенибизде 2-3 эсе көп чыккан да. А бирок бизде ошо туберкулездик больницалардын ооруканаларынын абалы өтө начар. Себеби ал жердин ремонтуна негедир сиздерде бири бирине шылтоптуп ремонтуна акча бөлүнбөйт. Адистердин айтымында былтыр кургак учук менен күрөшүү жаатында 5 жылдык программа кабыл алынган. Анын жыйынтыгы менен өлкөдө бул илдеттин көрсөткүчүн бир топ төмөндөтүү каралган. Ошондой эле глобалдык фонд тарабынан алдыдагы 3 жылга 12 300 000 доллар бөлүнүптүр. Ал каражат дары дармек сатып алууга жумшалат. Акмарал Сабатар, Алтынбек Каныбек уулу, МТС. Бүгүн түнү юридикалык жактардан бирдиктүү салык декларациясын кабыл алуунун мөөнөтү аяктайт. Талап кылайык, 1 мартка чейин ата мекендик уюмдар, дыйкан чарбалар жана Кыргызстанда ишмердүүлүк жүргүзүп келген туруктуу мекемеси бар чет элдик уюмдар декларация тапшырышы керек. Салык кызматы кирешеси тууралуу маалымат бере элек юридикалык жактарды бүгүн түнкү саат 12:00 чейин тапшырууга чакырат. Ал эми декларацияны өз убагында өткөрбөгөндөр 10 000 сомго чейин айып пулга жыгылат. Бүгүнкү күнгө карата 70 519 юридикалык тарап кирешеси тууралуу маалымат тапшырган. Ал эми жеке жактар менен мамлекеттик кызматкерлерден декларация кабыл алуу 1 апрелге чейин уланат. Эми өлкөдө кафе ресторандарды кире беришинде ээленген түстүү чаптамалар аркылуу тандасаңыз болот. Экономика министрлиги эс алуу жайлардын сапатын аныктоо боюнча жаңы эрежени сунуштап жатат. Ага ылайык атайын түстөгү белгилер коюлат. Эгер кафе ресторандардын сыртында кызыл чаптама илинип турса, ал жакка кирбей эле койгону. Анткени ал жак талапка толук туура келбейт дегенди түшүндүрөт. Сары белгини көрсөңүз дагы ойлонуп туруп баш бакканыңыз оң. Бул өңдөгү чаптама кафенин сапаты орто дегенди билдирет. Жашыл түстөгү болсо эң мыкты эс алуу жай деген белги. Бирок ишкерлер бул демилге паракорчулуктун жаңы булагын ачпайбы деп тынчсызданууда. Эми кафе ресторандардын ичине кирбей туруп анын сапатын билүүгө болот. Экономика министрлиги эс алуучу жана тамактануучу жайлардагы тамактын сапаты менен андагы тазалыкты билдирген долбоор даярдап жатыптыр. Авторлордун айтымында эгерде кафе ресторандардын сыртында жашыл түстөгү кагаз чапталып турса ал эң жакшы, сары болсо жакшы, ал эми кызыл болсо орто дегенди билдирет. Там будут 3 наклейки. Зеленая, что говорит о том, что тут безопасность была соблюдена на высшем уровне. Ал жерде 3 түстөгү чаптама болот. Жашыл болсо бул жай бардык талаптарга жооп берет дегенди билдирет. Сары болсо бир аз дагы оңдоп түзөөлөрдү киргизүү керек дегенди түшүндүрөт. Ал эми кызыл болсо ал жерде аткара турган иштер көп экенин белгилейт. Бул демилге ишкерлерди шыктандырат, кызмат көрсөтүүнүн ачыктыгын жана сапатын жогорулатууну камсыз кылат. Ал эми кардарлар үчүн бара турган эс алуу же тамактануучу жай текшерүүдөн өтүп коопсуз экени белгилүү болот. У нас все прозрачно, потому что мы даже думали сделать открытую кухню.
Тамактануучу жайлардын өкүлдөрү бул демилгени колдоого алышууда. Алар демилге ишке ашса, кардарлардын кызыкчылыгы үчүн иштеген бизнесмендерге жакшы болот деген пикирде. Бирок аны ишке ашыруунун жол-жобосу кандай болоруна тынчсызданышат. Себеби текшерген тараптар абалдан пайдаланып паракорчулукка барбайт дегенге кепилдик жок. Я считаю, что каждому потребителю хочется знать. Керектөөчүлөр кайсы жер бардык талаптарга жооп берерин, тигил же бул жайдагы тамактар коопсуз экенин билгиси келет. Бардык талаптарга жооп берген эс алуучу жайларга жашыл түстөгү белги коюлса жакшы болмок. Идея абдан жакшы, бирок текшерүү канчалык ачык айкын жүргүзүлөт бул чоң суроо. Мындай долбоорду ишке ашыруу үчүн жарандардын бул багыттагы билимин дагы көтөрүү керек. Себеби көпчүлүк аны ажырата алышпайт. Эксперттердин пикиринде өкмөт долбоорду ишке киргизүүдөн мурда шетелдик тажрыйбалуу адистерди чакырып, тамактануучу жайлардын ээлерин окутушу керек. Андан тышкары кафе ресторандар мамлекеттик мекеме эмес, коомдук уюмдар тарабынан текшерилиши зарыл. Бул бир катар өнүккөн өлкөлөрдүн тажрыйбасы. Во-первых, самих владельцев ресторанов, кафе, столовых и так далее. Тамактануучу жайлардын сапатын жакшыртууга баарыбыз эле макулбуз. Бирок аны ишке ашыруунун ыкмасы кандай болот? Муну коомчулук кандай кабыл алат? Унутпашыбыз керек. Чет өлкөдө өкмөт мындай кадамдарга бара турган болсо ишкерлер менен кеңешет. Андан тышкары биздин өлкөдөгү тамактануучу жайлардын жарымы буга даяр эмес, ал үчүн мамлекеттин да колдоосу керек. Экономика министрлиги долбоорду 1-апрелден тарта алгач Бишкек шаары менен Ысык Көл облусундагы тамактануучу жайларга киргизүүнү пландап жатат. Бир жылдан кийин өлкө боюнча иштей баштайт. Талапка ылайык кафе ресторандар жылына бир жолу санитардык инспекция тарабынан текшерилип бааланып турат. Мирбек Айтекеев, Бакыт Кошалиев, НТС. Ал эми маданият министрлиги болсо элди театрга кызыктыруунун жолун издөөдө. Мекеме азыркы замандын чындыгын сүрөттөгөн драмалык чыгармаларга сынак жарыялады. Пьесаларды кабыл алуу ушул жылдын ноябрь айына чейин уланат. Байге 1 миллион сомду түзөт. Элдин маданият жайларга кызыкпай жаткандыгынын себеби заманбап менеджменттин жетишсиздиги, дейт министр Султан Жумагулов. Учурда театрлардын репертуарынын дээрлик 80% тарыхый чыгармалардан түзүлгөн. Мерим Ташыбекова кененирээк токтолот. Каждый жест чего-то означает же. Раз мы не знаем, это очень тяжело же. Актерлор индия бийинин кыймылдарын талкуулап жатышат. Ишенимдүү болуш үчүн бардык жагынан сабаттуу коюлушу керек. Учурда кыргыз драма театрында дүйнөдөгү ири эпикалык чыгармалардын бири индия эпосу Рамаянаны коюуга даярдап жатышат. Мындан 1 200 000 жыл мурдагы эпосту Бактыгүл Чотурова биздин көрүүчүлөргө ылайыктап жазган. Уулу жыла жаш бала менен ойногондой алданыптырмын жаңыла. Рама хан болорун айтып алда качан айтып койгон баарына. Алар эми накысызда шаратка жашай алды коптор. Өз баласын токойго кууптур деше. Кауша эле айлам алты кетет. Айтчок. Мен айткарымдан кайтпайм. Сөз бердиң бе атка? Бул спектакльдин бет ачары март айынын аягында көрүүчүлөрдүн сынына коюлганы турат. Бирок көрүүчүлөрдү театрга чакыруу үчүн мындай аракеттер жетишсиз болуп жатыптыр. Маданият министри Султан Жумагуловдун пикиринде буга заманбап менеджменттин жоктугу себеп болууда. Театрлар эскич иштеп атышат. Репертуарларын илип коюп эле бизге келсин деп күтүп атышат. Азыр андай эмес. Азыр баары конкуренцияда. Жанагы компаниялар иштеп атпайбы өздөрүнүн товарларын реклама кылып. Театрдын дагы репертуары бул товар. Алар сатканды үйрөнүш керек. Карасак негизинен эски классикалык анан көнчөсүн тарыхый пьесалар экен. Азыркы адамга жаңы образдар, жаңы реалдуу турмуш. Себеби 90-80 жылдардагы кыргызстандык менен азыр кыргызстандын айырмасы басма менен жердей. Ал эми кыргыз драма театрынын жетекчиси Назым Меңдебаевдин пикиринде театрга эл келбей жатышынын башка да себептери бар. Театралдык сезон сентябрь айларынан июндун башына чейин. Дал ушул маалдарда маданий жайларынын ичи көрүүчүлөр үчүн ыңгайсыз. Кышкысын суук, ал эми жайкысын ысыктан үп болуп турат. Театрыбыз 2010 жылы толук ремонт болгону менен ушул жылуулук системасы кондиционерлүү системасы, мисалы жайында салкын кылып кышында жылуу болгон система ошол убакта жакшы жасалбай калган. Ошондуктан азыр кышында салкыныраак, суугураак, ал эми жайында кичине үп болуп келет да. 70-жылы колдонууга берилген имараттын эскилиги жеткен. Чатыры жумшак рубероидтен болгондуктан ысыкта жарылып, кышкысын ал жактан суу өтүп, имараттын шыбынан тамчылап турат экен. Өрт өчүрүү системасы да талапка ылайык эмес. Келгенди өзүнө тартып туруш үчүн театрдын алдыңкы бөлүгүнө жарык орнотуу зарылдыгы да курч, дейт жетекчи. Электричество менен жарык берүү системаларын жакшыртып, камераларды коюп,
балким сырттан бир топчерин алмаштырып дегендей, скамейкаларды коюп, светильниктердин баарын тең алмаштырып, ошентсе театр жаркырай түшүп, жаштардын бир дайыма театрга келе турган орду болот го деген ойдомун. Анткен себеби өзүңүздөр элестетиңиздер, ушул биздин имарат 1970-жылы ушул Фрунзе шаарындагы эң алдыңкы имараттардын бири болгон. Элди театрга кызыктыруунун дагы бир жолу катары бүгүнкү замандын каармандарын сүрөттөгөн спектакльдер коюлушу керек, дейт маданият министри. Бул үчүн реалдуу турмушту чагылдырган кызыктуу пьесаларды жазууга сынак жарыялаганы турушат. Байге фондуна 1 000 000 сом каражат бөлүнөт экен. Сынакка дарамети бар ар бир жаран катышууга укуктуу, дейт Султан Жумагулов. Анан ушул көзсүз жеткенден кийин мүмкүн кесин баягы кайра иштетип, биз жакшы чыгармаларды ал 10 пьеса болушу мүмкүн, ал 5 пьеса болушу мүмкүн, ал 15 пьеса болушу мүмкүн. Биз ал мындай чектөө койбойбуз. Бирок биз жанагы жакшы чыгарма жазганга стимул кылышыбыз керек. Аны биз албетте өзүбүздүн өкмөттүн бюджетинин эсебинен таап эле турган акча. Биринчи чыгармалар келип түшө баштаган. Драма жанрындагыларды кабыл алуу ноябрь айына чейин уланат. Министрдин бул демилгеси театр жамаатына дагы жаккан. Мээрим Ташыбекова, Нурбек Капаров, НТС. Кыргызстанда биринчи жолу адамга окшош робот жасалууда. Учурда ал жарым-жартылай даяр болуп калды. Робот толук куралып бүткөн соң анын мүмкүнчүлүктөрү элге кеңири көрсөтүлөт. Ойлоп табуучулардын айтымында ал тамак жасап, үй жыйнаган сыяктуу жумуштарды аткара алат. Роботтун башына калпак кийгизилип, ал кыргыз тилинде сүйлөй тургандай программалаштырылууда. Роботтун тулкуу оюн куруу үчүн эле 1 жылга жакын убакыт кеткен. Ойлоп табуучулардын айтымында көп мээнетти талап кылган эмгек 1,5 000 000 сомго чейин бааланат. Бирок азырынча автор сатуу тууралуу ойлоно элек. Адамга окшош робот туурасында Кайыр Жалыбекова айтып берет. Улуттук баш кийим кийгизилген бул робот жаш ойлоп табуучу Санжар Жумабековго таандык. Техника адамдан дээрлик айырмаланбайт, дейт ал. Кишиге окшоштуруп куралган робот көп функционалдуу. Ал ар түрдүү кыймыл аракеттерди аткарып, үй жыйнап тамак аш жасай алат. Азыркы тапта робот жарым-жартылай жасалып бүтүп калган. Жакын каралыкта ага тийиштүү программа киргизилип, ал кыргыз тилинде сүйлөй баштайт экен. Көзүнө камера коюп, анан сыртынан пленка менен чаптап коебуз. Кадимки эле адамдын көзүнө окшоп жалтырап турат да. Анан ал камера менен кандайсем айланып жүргөндөгү болуп жаткан эмне адам эмнен көрөтөн болсо ошону эле көрөт. Анан кийинки маселе бул могу проводтор азыр ачылып турат. Биз азыр программасын жазып жатабыз. Программасын жазып жатканда кээ өзгөртүүлөр жүргүзүп коюшу мүмкүн да. Анан ошон үчүн кайра ачып кайра жаба турбай, азырынча проводтордун баардыгын ачык кылдык дагы. Анан бүтсө баардык проводторду уже жабабыз. Ичинде болот да. Автордун айтымында бүгүнкү күнгө чейин жасалган иштер долбоордун биринчи бөлүгү. Робот куруу идеясы ойлоп табуучу Москва шаарында окуп жүргөндө эле пайда болгонун айтат. Россияда алгачкы кадамды баштап биринчи роботтун колун жасаган, андан соң тулку бою желимден түзүлгөн. Анын бою 160 сантиметрге жетет. Ага керектелүүчү каражаттын баары Кытай жана Россия өлкөлөрүнөн алынып келинген. Эми автор долбоордун экинчи бөлүгүнө киришкени турат. Роботко Инуф деген ат берилген. Кийинки өзүбүздүн разработкабыз буюса баштап калышы мүмкүнбүз. Ал өзүбүздүн разработкабыз баардык нөлдөн баштап баардык 3D моделдерин өзү чийип металлдан кылып анан кандай десем чыныгы уже робот болот да, анда уже бутун кошуп баштайбыз. Ал уже экинчи проектибиз. Бул негизи өзүбүздүн разработкабыз эмес, интернеттен алганбыз да. Өзүбүз ошол интернеттен алып керектүү детальдарын өзүбүздүн 3D принтерден печатетип анан азыркы убакта ушундай кылып жасап турабыз. Бул жак курсак жагы дагы ылдый жагы дагы буюрса уже принтерден печатетип койгонбуз. Жакында курап баштайбыз. Кыргызстанда биринчи жолу адамга окшош роботту жасоо демилгесин жеке тараптар дагы колдогон. Анын башталышына эле 100 000 сом тегерегинде каражат жумшалып, 1 жылга жакын мээнети талап кылган. Аны толугу менен аягына чыгаруу үчүн дагы 500 000 сомго дээр акча сарпталат. Ойлоп табуучунун айтымында робот толугу менен 2-3 айдын аралыгында бүткөрүлөт. Ал эми анын мүмкүнчүлүктөрү алдын ала 21 март күнү элге көрсөтүлөт. Кайыр Жалыбекова, Асхат Ибраимов, НТС.
Бишкекте күрөш боюнча Азия биринчилиги кызуулануда. 20 өлкөдөн келген балбандар Кожомкул атындагы спорт сарайында күч сынашып жатышат. Кечээ грек-рим күрөшү боюнча алгачкы беттеш өттү. Биринчи күндүн жыйынтыгы менен кыргызстандык спортчулар 2 күмүш, 2 коло медальга жетишти. Кененирээк кабарчыбыз материалында. Бишкекте кечээ спорттук күрөш боюнча Азия чемпиондугу башталды. Спорт сүйүүчүлөрү бир апта бою Азия континентинин мыкты спортчуларынын таймашын көрө алышат. Иш-чаранын расмий бөлүгүн дүйнөлүк күрөш бирикмесинин Азия кеңешинин жетекчиси, белгилүү казакстандык спортчу Даулет Турлуханов ачып берди. Саламатсыздарбы, бакалар менде. Мы хотим поблагодарить правительство Республики Кыргызстан, Государственное агентство по делам спорта и молодежи, Федерацию борьбы Республики Кыргызстан за организацию проведения на высоком уровне данного мероприятия. Всем борцам и нашим тренерам желаю жизненных побед и успехов. А вам, болельщикам, красивых и незабываемых впечатлений. Рахмет силерге, аман болай. Мелдештин алгачкы күнүндө грек-рим күрөшү боюнча 5 комплект ойнотулду. 55 килограммга чейинки салмактагылар таймашып, Казакстан менен Кытайдан келген балбандар финалга чыгышты. Финалдык беттештин башталышында 4 упай менен япониялык спортчу Шота Танокурой алдыга чыгып кетти. Ал эми 2017 жылы жаштар арасында дүйнө чемпионатынын күмүш байгесин жеңип алган Шаршенбеков канча аракет кылбасын эскертүү алып, упайды атаандашына уттуруп жиберди. Биринчи беттеш 5-0 эсеби менен аяктады. Экинчи мөөнөттө Танокура спортчуга келбеген жүрүш турушу менен жазаланып, упай кыргызстандык спортчуга ооп кетти. Беттештин аягында жоламан дагы бир натыйжалуу аракет жасады. Эсеп 5-4. Мекендешибиз андан ашык упай ала албады. Жыйынтыгында минималдуу салмактык айырма менен финалда Шота Танокура жеңишке жетишти. Шаршенбеков биздин курама командага алгачкы, бирок күмүш медаль алып берди. Алтымыш үч килограммга чейинки салмактык категорияда Урматбек Аматов финалга чыкты. Чечүүчү беттеште жаштар олимпиадасынын жеңүүчүсү, өзбекстандык коло медалдын ээси Элмурат Тасмурадовго атаандаш болду. Тилекке каршы Аматовдун атаандашы күчтүүрөк кылды. Тасмурадов биринчи мөөнөттүн соңунда мыкты ыкмас менен 2 упай утту. Жыйынтыгында 3 упайга ээ болду. Танаписттен кийин деле абал өзгөргөн жок. Курама команданын катарына жаңы кошулган спортчубуз күчтүү атаандашына туруштук бере албады. Экинчи мөөнөт ортолоп калган анда Элмурат Тасмурадов мөөнөтүнө мурда жеңишке жетишти. Артына өтүп, бир айлантуу менен өзбекстандык спортчу атаандашын жеңди. Кыргызстандык экинчи финалчы да атаандашына уттуруп, экинчи орунга ээ болду. Биздин команда экинчи күмүш медалга жетишти. Азия чемпиондугунун алгачкы оюнунда 2 күмүш медалдан тышкары дагы 2 коло байгени биздин Азат Бейшебеков менен Мурат Рамоновтор алышты. Мындан тышкары бүгүн калган 5 салмактык категориядагылар беттешти. Мээрим Ташыбекова, Жолдош Исаков, Асхат Касымбеков, Александр Симонов, НТС. Рамонов. Программа озышынан жыйынтыктайбыз. Саламатта болуңуздар. Ушул жана башка маалыматтар НТС Чекит KG сайтына дагы жайгаштырылган. Саламатта болуңуздар.